Лейлек районунда этностор аралык мамилелерди чыңдоо багытында коомдук консультативдик кеңештин ишмердүүлүгү жигердүү жүрүп жатат. Райондогу этникалык мамилелер боюнча жооптуу катчы Абдикарим Абдалимов бул багытта иштерди координациялап келет. Абдалимов советтик доордон бери мамлекеттик кызматтын ар кайсы баскычтарында эмгектенип, калк арасында кадыр баркы жогору инсан катары белгилүү. Учурда ал көп улуттуу Лейлек районунда этностор ортосундагы ынтымакты бекемдөөгө салым кошууда. Билесиз өзүңүз, бизде республикабызда 23 көп этностуу райондар, шаарлар болсо, анын катарында бизде Лейлек районундагы көп этностуу районларга кирет. 160 миңден ашык элибиз жашайт Лейлек районунда. Мындан 24% өзбек этносундагы жарандарыбыз, анан 6% тажик этносундагы жарандарыбыз жашайт. Şu konsepsiya qog'oz жүзүндө qolib ketgandek seziladida elibizga. Anan mana bu konsepsiya qabul olingan, bu aniq elimizni boy do'stlikqa chaqirgan, do'stlik intimoqqa chaqirgan, anan mamlakatimizda o'nig'ishiga salim qo'sha turgan bir konsepsiya bo'ldi-da. Bunu biz praktikada Leylek rayonunda ko'rib atабыз. Коомдук консультативдик кеңештин мүчөсү Назакат Максутованын айтымында райондогу 11 кишиден турган кеңештин курамы тынымсыз жыйындарды өткөрүп, жарандар менен жолугушууларды уюштуруп турат. Коомдо тынчтык болсо гана өнүгүү болот. Лейлек көп улуттуу аймак болгону менен калк ар дайым ынтымакты туу тутуп келген, деди ал. Эгер тынчтык болсо ошол жерде ийгиликтер жаралат. Негизинен түшүндүрүү иштерин аябай көбүрөөк алып барып жатабыз. Бул багытта биздин коомдук консультативдик кеңеш райондогу тынымсыз иш жүргүзүп, ошо өзүнүн иш планынын негизидеги иштерди алып барып атабыз. Мына Абдикарим Абдалимов аке баш болгон коомдук консультативдик кеңештин мүчөлөрү бар жерлерде. Şu zasedaнияларды өткөрүп, биздин аймакта болуп жаткан или күтүлүп жаткан бир эмелердин алдын чыр-чатак же болбосо зордук зомбулук сыяктуу ушулардын алдын алуу боюнча биздин аксакалдарыбыздын бул жерде өтө ролу чоң да. Лейлек району Кыргызстандын түштүк батышында жайгашып, Тажикстандын 6 район жана шаары менен чектешет. Акыркы жылдары чек ара маселесинин чечиле башташы менен аймакта тынчтык орноп, эки өлкө ортосунда соода саттык жана маданий алакалар жанданды. Бул багытта биз этностор аралык мамилелер боюнча көпчүлүк иштерди ушул Абдикарим ака менен иш алып бардык. Абдикарим ака өтө өзүнүн ишин билген, мыкты адис катары биз өтө сыйлайбыз, урматтайбыз. Бул багытта түздөн түз кызматташабыз. Андан сырткары бизде мына Кыргыз Республикасында быйылкы жыл эң бир Баткен облусу боюнча өзгөчө жылдардан болду. Себеби дегенде чек ара маселебизди өлкө жетекчилиги чечип, бул багытта зым тортосулуп, аябай зор иштер жүргүзүлүп жатат. Андан сырткары мына эки эл аралык деңгээлде иш чара өткөрүлдү. Бул дагы болсо Кыргыз-Тажик ортосундагы мыкты иш аракеттер деп эсептеймин. Алып барабыз коомдук консультативдүү кеңеш түзүлүп, анын төрайымы катарында биз ушул кандай гана багытта болбосун жеринде маселени чечүү менен иш алып барабыз. Ошол багытта биз бүгүнкү күндө бардык жумуштарыбызды бүгүнкү күндүн талабы болгон санариптештирүүгө бурсак деп өтө ушул алдыбызга бир максат койдук. Себеби бардык заман талабына ылайык санариптештирип туруп ошол багытта жумуш жүргүзсөк, ошондо биздин бардык канча улутубуз бар, канча бүгүнкү күндө башка улуттар бизге келип катталды, бардыгы ошол бизге даана так көрүнө турган иш алып баралы деп чечип жатабыз. Абдикарим Абдалимов Кыргыз Республикасынын президенти тарабынан кабыл алынган Кыргыз жараны концепциясынын маанисине токтолуп, анын негизги багыты көп улуттуу калктын биримдигин бекемдөө жана тынчтык аркылуу жаңы Кыргызстанды куруу экенин белгиледи. Аймактагы ар кыл улут өкүлдөрү да райондогу тынчтык жана ынтымакты бекемдөө жараяны жалпы Борбордук Азия үчүн маанилүү экенин баса белгилешти. Birinciden şu konsepsiyonu elge толук жеткириш, elini dostluğunu bekemdeş, eldi bir-biriga жакындатыш. Anan elimiz ilgaridan biz Leylik rayonunun nemesi başkaçaroq elimiz. Anan nime desem eken.
Bizde hech qachon ulutga bo'lingan emas, etnosga bo'linmagan, qilindar bo'yi birga yashab kelayotgan, bozori bir, mazori bir deganda ma'rakasi bu yaxshi jamoni birga o'tib ketgan elimiz bor.